Бишкек шаардык кеңешинин депутаттары Албек Ибраимовту мэрлик кызматка кайрадан шайлады. Ал эми шайлоодо жетиштүү добуш ала албай калган Нурдин Абдылдаев Ибраимовго куттуктоосун айтып кетти. Кала башчысын шайлоо өнөктүгү кандай өттү? Гүлнара Касымбекова айтып берет. Мэриянын алды таңырты элге толду. Албек Ибраимовду колдоп дем бергендер плакаттарын кошала келген. Ошентип бүткөн учурда келип шаардык кеңештин депутаттары добуш берүүгө чогулду. Бирок өнөктүк дароо башталган жок. Эл өкүлдөрү эки талапкер программасы менен тааныштырсынбы же ким коюлуу деген маселени бир топко ары тартып бери тартышты. Мы избираем мэра на 4 года. Аймактык шайлоо комиссиясындагылар болсо добуш берүү үгүт-өнөктүк эмес экенин эске салып, талапкерлердин программасын угууну четке какты. Не имеет права проводить сейчас обсуждение и дебат. Он должен провести выборы. Ошентип добуш берүү башталды. Бирок добуш берүүгө келгенде мэриянын залы өтө эле тардык кылды. Ага чейин эле депутаттарга жана журналисттерге ыңгайсыздык жаралып жатса, добуш берүүгө келгенде бут коёрго орун жок болуп калды. Ага карабай эл өкүлдөрү кезек-кезеги менен барып добуш берди. Андан кийин урнадагы бюллетендерди аймактык шайлоо комиссиясындагылар дароо саноого киришти. 20-21. Жыйынтыгында шаардык кеңештин 45 депутатынын 43 добуш берүүгө катышып, Албек Ибраимовго алардын 29 Нурдин Абдылдаевко 12 макул деди. Ал эми 2 депутат баарына каршы болгон. Талап боюнча мэр болуу үчүн талапкерлер кеминде 23 добуш алууга тийиш болчу. Ошентип 29 добуш алган Албек Ибраимов кайрадан мэр болду. Албек Ибраимов шаарды өнүктүрүү боюнча программасын шаардык кеңештин депутаттарына 90 күндүн ичинде сунуш кылмай болду. Муну ал журналисттер үчүн уюштурулган брифингде билдирди. Ал буга чейин мэр болуп турган кезде баштаган иштерин аягына чыгарын жана алдыдагы 4 жылда аткарыла турган иштеринин бирдиктүү программасы бар экенин билдирди. Программа абдан чоң. 90 барактан турат, ар бир тармакка бир чоң көңүл бурулган. Мен ошон үчүн эң чоң эле баягы 5 багытына токтолуп кеткем. Эң биринчиси ошол жол куруу маселеси, ошол ишти уландыруу. Азыр ошол активдүү жүрүп атат биздин Бишкек шаарында. Ал деген көп-көп проекттерди камтыйт. Андан тышкары тазалык маселеси, парковка маселеси. Брифинг өткөрүп жаткан Албек Ибраимовго тийиштүү добуш ала албай калган Нурдин Абдылдаев басып келип, колун кыса куттуктап кетти. Бирок Абдылдаев шайлоого нааразы болуп калганын жашырган жок. Жокко чыгарылган бюллетендер боюнча уже мындай ойго келип атат да, что буякта ушундай фальсификация болгон деп. Эскерте кетсек, аймактык шайлоо комиссиясындагылар эл көзүнчө эки бюллетенди жокко чыгарган. Бул эки депутаттын шайлоого келбей калышына байланыштуу. Я думаю, что выборы прошли честно. Шаар мэрин шайлоо таза жана ачык айкын өттү. Мен процесстин өзү боюнча сунуш киргиздим эле, бирок кесиптештерим колдогон жок. Деген менен шайлоо тынч жана мыйзам чегинде өттү. Ошентип шаардык кеңештеги депутаттардын 29 Албек Ибраимовго өз добушун берди. Эми Албек Ибраимов баш калааны 4 жыл башкарат. Гүлнара Касымбекова, Чыңгыз Жумагулов, Коомдук 1-канал.